Сыңарбы, сүйікті 5 бешинчи класстын оқушылары. Сілер менен қырғыз тілі сабағын баштайыз. Бүгін бүгүнкү сабакты бор-бор шаруыздағы бешик мектеп оқыты окутуучусу гүлзада кенжебаевна алып бармакчы балдар күркүрөгөн күз мезгілі келіп, дыйкандар мол түшүмгө қуанып жатқан уағы. Біздің бүгүнкү сабагыбыз берекелүү болсун деген изги тилектер менен сабагыбызга кадам таштайлы балдар быйылкы окуу жылы башкача башталды окуу жылы башталгандан бери ар бир үйдө ар бир окуу күнү эмне деген сөз менен күндөр башталып жатат албетте аралыктан окутууда биз маалымат каражаттары менен абдан тыгыз байланышта болуудабыз бір бир саламатсың арбы балдар саламатсыз бұ ежеке, ағай деген сөздір менен күндөрүбүз башталууда Оба, биз эжекелерибизге сабақ сабак жөнөткөндө сөздірді атайын даярдап алып анан жүйере баштайбыз Әлемі ошол сөздір иретке келтірілген бир тамғалардан тұрат емес бі? демек балдар биз бүгүн тамгалар алардын иретке келтирилген түрү алфавит жөнүндө сөз кылмакчыбыз демек сүйүктүү окуучулар бүгүнкү биздин өтө турган темабыз алфавит жана анын коомдогу мааниси деп аталат балдар ар бир нерсенин максаты болгон сыяктуу эле бүгүнкү сабактын да максаттары бар бүгүнкү сабакта алфавит жөнүндөгү алган билимдерибизди бышыктайбыз тамгалардан сөздөрдү сүйлөмдөрдү курап айырмалай алабыз жана алфавиттин жазуудагы маанисин билип аны жашоо турмушта колдоно алабыз сүйүктүү окуучулар алгач темабызга өтөөрдөн мурда өткөн сабакка сарэсеп салалы биз өткөн сабакта үнсүз тыбыштар жөнүндө өткөнбүз анда кичине кайталоо жүргүзүп алалы ал үчүн мен силерге бир нече жөнөкөй суроолорду бермекчимин үнсүз тыбыштар кантип жасалат каткалаң тыбыштарды ата пергілі, жұмша үнсүздөрдү санап көргүлөчү балдар азаматсыңар балдар Сілер өткөн сабақты эң сонун қайталап бердіңер. эми алдыңардағы сүрөткө Чақан текст түзіп, андағы беш үнсіз тұбышқа фонетикалық талды жүргізгілі. мисалы қы тұбышын алалы қы – қатқалаң түгөлі – ғы – г тұбыш. тыбыш тұбышы – тыбышы жумшак уяң үнсіз тұбыш. тыбыш албетте силер дагы ар бир үнсүз тыбышка ушундайча талдоо жүргүздүңөр деп ишенемин сүйүктүү окуучулар анда силер жооп берип көргүлөчү алфавит деген эмне Қырғыз кыргыз алфавити качан түзүлгөн жана анда кандай өзгөчөлүктөр бар алфавит деген бир тилдеги тамгалардын иреттүү тартипке салынышы демек кыргыз тилиндеги тамгалардын иреттүү тартипте жайгашуусу кыргыз алфавити деп аталат кыргыз алфавитиндеги отуз алты тамганы атап өтөлү а б в г д

у ү ф х ц ч ш ща ичкертүү белгиси ы ажыратуу белгиси э ю я абдан жақшы балдар демек біз, кыргыз алфавитиндеги тамгаларды толук карап алдык андан кандай кыргыз тилине тиешелүү өзгөчөлүктөрдү байкадыңар бул жөнүндө бизге айтып берсеңер болот сүйүктүү окуучулар алфавит деген сөз оңдоо булагын оңдоо деген маанини түшүндүрүп турат экен ал грек алфавитинен эң башқы екі тамғасының альфа жана бета аталышынан алынған. алфавит адам баласынын эң ұлу жетішкендегі болып саналады. алфавит дар эле пайда боло қалған жоқ, ал бир нече қылымдарды басып өтіп, бізге ушул азырқы тақталған, толықталған ауалында, келип жетти алфавит пайда болгонго чейин жазуунун ар кандай түрлөрү пайдаланылып келди аларга пиктографиялык сүрөт менен жазуу дегенди түшүнөсүңөр идеографиялык бул ойлонуу түшүнүү аркылуу жазуу жана фонографиялык тыбыштарды жазуу аркылуу көрсөтсөк болот кыргыздар алфавиттин ар кандай түрлөрүн пайдаланышкан мисалы араб латын жана орус жазууларын пайдаланып келишкен эми биз жаңы кыргыз алфавити жөнүндө сөз кылалы жаңы кыргыз алфавитине орус алфавитиндеги отуз үч тамга толук кабыл алынган жана кошумча кыргыз тилинин тыбыштык өзгөчөлүгүнө ылайык Ө ү, ү, жана ың тамгалары киргизилген демек азыркы кыргыз алфавити отуз тамғадан тамгадан турат булардын ичинен жыйырма эки тамга үнсүз тыбыштар сегиз тамга үндүү тыбыштарды билдирет ал эми төрт тамга я е о жана ю кыргыз тилинде йодтошкон тыбыштарды билдирсе эки тамга ичкертүү жана ажыратуу белгиси эч кандай тыбышты билдирбейт алфавиттеги ар бир тамганын баш жана кичине басма жана жазма түрлөрү бар кыргыз графикасынын өзүнчө бир өзгөчөлүктөрү бар балдар аны биз төмөндө айтып көрөлү кыргыз графикасында же кыргыз жазуусунда дейли көпчүлүк тыбыштар бир эле тамга менен белгиленет экинчиси созулма үндүүлөр кыска үндүү тамгалардын эки кайталанып жазылышы аркылуу туюнтулат а э о өө у жана үү бир эле э тыбышы сөз башында ортосунда жана аягында эки түрдүү тамга менен э Біз мұны тескери деп қойылыз, жана е менен белгіленеді. Алфавиттегі қы, ғы, жана ж тамғалары екіден тыбышты білдіреді. Сөзді, ічке, же жоон үндүү менен келгендигине қарай, екі тыбышты білдірсе да алфавитте бір ғана тамғасы бар үнсіз в ф х ц ш тамғалары жана ичкертүү ажырату белгилери дээрлик орус тилинен кабыл алынган сөздөрдө гана колдонулат мисалы химия цирк щетка лагерь вагон жана башка сүйүктүү окуучулар алфавиттеги ар бир тамганын баш жана кичинекей түрү бар башкача айтканда ар бир тамга баш тамга менен жана кичинекей тамга менен жазылат бирок мунун ичинде ый жана ың тамгаларынын ичкертүү жана ажыратуу белгилеринин баш тамгалары жок балдар биздин бүгүнкү темабыз алфавит жана анын коомдогу мааниси болгондуктан алфавиттин биздин күндөлүк турмушубуздагы жашоодогу ордун карап көрөлүчү ар кандай сөздүктөр тизмелер китепканалардагы картатикалар алфавит тартиби менен түзүлөт мисалы китепканага барып китеп издеп калсаңар алфавиттик катар менен таап аласыңар ал эми бир сөздүн маанисин издөө үчүн силер дайыма сөздүктү пайдаланасыңар ал эми сөздүктөгү биз издеген сөздөр алфавиттик тартипте жайгашкан ошондой эле силердин мектептеги журналдагы тизмеңер дагы алфавиттик тартипте жазылып турат эмеспи дагы кайсыл жерде алфавит колдонулат аны силер эмки сабакта айтып бересиңер биз кайсыл гана жерде болбосун окууда иште алдыда болуш үчүн демек биз белгилүү бир ырааттуулукту пайдаланабыз ошондой эле биз тамгаларды дагы беш жол аркылуу тааный алабыз биринчиси көрүү аркылуу экинчиси угуу аркылуу үчүнчүсү сөздөр сүйлөмдөр аркылуу төртүнчү кыймыл аракет аркылуу жана бешинчи логикалык ойлоо аркылуу тамгаларды эстеп калуунун эң жакшы жолу бул көрүү аркылуу болот биз алардын кандайча жазылышын көз алдыбызга элестетип калабыз да баам салабыз аны дайыма эстеп калууга умтулабыз муну биз көрүү аркылуу эс тутумду жогорулатуу деп айта алабыз кийинкиси угуу аркылуу силер буга чейин сөздө канча муун бар муундук таблицалар деген оюндарды ойноп көргөнсүңөр биз тамгаларды угуп көрөлүчү ал үнсүз тыбышпы же үндүү тыбышпы уяңбы же каткалаңбы муну ажыратууда биз угуу аркылуу гана жеңишке жете алабыз келгиле балдар кийинки тамгаларды таануу учурубуз бул кыймыл аракет аркылуу болмокчу силерге дагы бул дене көнүгүүлөрү болуп эсептелинет экранды карагыла дагы андагы ар бир тамганы туурап көргүлөчү балдар логикалык ойлоо аркылуу дагы биз тамгаларды эң жакшы эстеп кала алабыз ал үчүн бизге ар кандай кроссвордторду сканвордторду тапканга аракет кылышыбыз керек ал сөздүн кандай тамгалар менен жазылышын жакшы билишибиз керек эгерде мисалы оюн деген сөздүн жазылышын билбесек биз аны төрт тамга менен жазып салсак анда биздин кроссворддун жообу туура эмес болуп калат ошон үчүн биз логикалык ойлоодо кайрадан алфавитке жана андагы эрежелерге кайрылып турабыз бүгүнкү сабагыбыз куру болбош үчүн анда эмесе көнүгү көнүгүү балдар төмөнкү таблицага карагылачы бул биздин көнүгүү башкача көнүгү бул таблицада сандар жазылған. Қана балдар төмөндөгү таблицадагы бош жерлерге тамғалардың қатар номеріне қарап туруп қойып көргүлө Бұл жерде бир сөз пайда болот Таап күргіл Мисалы, алфавиттеге 14-түнчі тамға қайсыл, 23-түнчі тамға қылып, қарап күргіл азаматсыңар қана кана алдың арбы? Оба, бұл сөз мұғалим деген сөз ал эми қатардағы сөз келечек деген сөз мұғалім сілерге дайыма келечекти көрсетіп тұрады. эми кийинки көнүгүүгө сапар алалы төмөндөгү таблицадагы тамғалардан сөз андан кейін сүйлөм құрап көрелі ошол сүйлім менен биз маңайды өз өзүбүзгө тартуласақ болады. Таблицадағы қызыл менен жазылған тамғаларды құраштырсақ, құтман гүн деген сөз пайда олды. Құтман гүн балдар гүніңір, гөңілді ұлансын. Қырғыз алфавиттіндегі эң негізгі ережелерден бірі болып, алфавиттегі тамғалардың баш жана кичине болып бөлүнүшү кайсыл учурда тамгалар баш тамга менен жазылат албетте энчилүү зат атоочтор жана ар бир жаңы сүйлөмдүн биринчи сөзү баш тамга менен башталып жазылат ал үчүн балдар биз сөз куржунубузду карап көрөлүчү биздин сөз куржунубузда эки сөз жазылуу биринчиси ала тоо экинчи куржунда карагат эки сөздүн эмне айырмачылыгы бар албетте балдар ала тоо деген бул энчилүү ат ал эми карагат жалпы ат бул куржунда ала тоо деп аталган мында дайыма баш тамга менен жазыла турган жер суунун аттары берилген алар кыргызстан бишкек ош жалалабат, чүй талас ысық көл нарын баткен жана башка демек балдар өзүңөр эреже чыгарып көрөсүңөр ал жалпы аттар буюмдарды айтып көрөлүчү көз айнек тарақ мұздатқыч, чақа, терезе жаздық, келишим бұл сөздер дайыма кей тамғалар менен жазылат ал эми аттарыдағы аттары тілінде кыргыз тамғалар менен башталып жазылат мисалы мұшық, тоту тотукуш күчүк жана ошондой эле көзүбүзгө -гі көрүнбөгөн сезімдер, сезүү қорқу, байыралуу деген сөздөр дагы кичине тамгалар менен жазылат сүйүктүү окуучулар биздин бүгүнкү сабагыбыз дагы аягына чыгып баратат биз бүгүнкү сабагыбызда эмнелерге жетиштик алфавит жөнүндөгү маалыматтарды бир сыйра кайталап алдык тамгаларды пайдаланып сөздөрдү сөздөрдөн сүйлөмдөрдү курадык жана кыргыз алфавитинин пайдалануу жолдорун билүүгө аракет жасадык эми балдар кыргыз алфавитине байланыштуу үйгө тапшырма берсек болот бул тапшырманы силер көңүлүңөрдү коюп аткарып келесиңер деген тилегибиз бар экрандан силер тұрасыңар. Бұл жылдыс бул ічіне ичине өрдің атыңарды жазасыңар андан кейін, сілердің атыңарда қанча тамға, қанча тыбыш бар экендигин Қайсы тамғалар үнді, қайсы тамғалар үнсіз экендигин э ә, тыбыштары ал тамғаларға, же тыбыштарға, фонетикалык талдоо жүргүзүп келесиңер балдар өз алдыңарча көп иштегенге аракет кылгыла демек силердин келечекке кадам шилтегениңер дайыма оң жагынан чыгат сүйүктүү бешинчи класстын окуучулары ушуну менен биздин алфавит жана анын коомдогу мааниси деген сабагыбыз аягына чыкты кайрадан көрүшкөнчө аманчылыкта болгула саламатта калгыла балдар